Аллах Таала адам баласын ар кандай нерселер менен сынайт. Ал кээде ачарчылык менен, кээде мал мүлкүнөн ажыратып коюу менен, кээде жакшылык кылуу менен, кээде мал мүлк, бала чака ыролоп берүү менен же бербөө менен сынайт. Демек, Кудайдын бизге бергендеринин баардыгы, урматтуу бир тууганым, бул балээ, бул деген сыноо. Кырсык да, балээлер да, жакшылык ооматтар да биз үчүн сыноо. Эгерде сага Кудай Таалам жакшылык берип койгон болсо, мен жакшы экем деп, эгерде сага жамандык берип сынап атса, мен жаман экем деп айтпаш керек. Сенин жакшы же жаман болууң, сага берилинген жакшылык же жамандыктарга кандай мамиле кылууң, ошол сыноолордон кантип өтүүң менен, урматтуу бир тууганым, сөзсүз түрдө айтылынат. Азыр сен бул дүйнөдө берилинген жакшылык, жамандыктардын баардыгы сенин жаман же жакшы экендигиңе далалат кылбайт, балким келечекте өзүңдүн жаман же жакшы экениңди аныктоого себеп боло турган сыноолор экендигин эсиңден чыгарбашың керек.